Эки баламды электронный учетко каттайын деп, бир балам бала бакчада окуйт, бир балам башталгыч мектептен өнүгүп. Баткен шаарынын Булакбашы кварталынын тургуну Жаныбек Болотовтун мектепке чейинки куракта эки баласы бар. Ал балдарын билим берүү мекемелеринин электрондук кезегине уюлдук телефон аркылуу каттаган. Бирок документ иштеринде маселелер жаралганын айтат. Мектепке барып каттайын деп, электронный через телефон каттайын десем, телефондон кирип бүт барын тизме кылып толтуруп аягына келгенде через сон дейт. Через сонго келсең базага коюш үчүн кимдин үйдө документ базада турасың, ошол турган үйүңдөн кызыл китебин алып келесиң, ошол кыз атаңды эрсип келесиң деп жума күнү келген. Жума күндөн бери очередь ала албай, бүгүн азыр очередь Кудай каласа жетип калды. Ал эми Баткен шаарынын аэропорт кварталынын тургуну Бегайым Кожаяр кызы электрондук каттоо ата-энелерди мектепти тандоо укугунан ажыратып койду дейт. Биз өзүбүзгө ыңгайлуу мектепке кире албай жатабыз. Ал үчүн ошол мектептин айланасында каттоого туруу керектигин айтат. Очередке туруш үчүн, мисалы, кызыл документ кимдин атында болсо, ошонун адамды дагы таап келиш кыйын болот да. Бир эле учурда бир эле адам эмес, 3 адам керек болот. Ошол жагы дагы анан очередь көп. Өтө эле 100'den ашып кетет да, мисалы очередьибиз. Биз 123-чү очередь болдук. Бизге жолго оң азыр Лен мектепте. Лен мектепке туруш үчүн башка бирөөнүн үйүнө учурга туруш керек. Өзүбүз аэропортто жашайбыз. Аэропортто негизи мектеп жок. Мектеп жоктугунан байланыштуу биз номер 3'кө келебиз. А бизге номер 3'кө маршрутка дагы жок. Жолго тетир келет. Биз ошо биякта өзүбүзгө жакын мектепке бере албай калышыбыз мүмкүн да. Айзада Каныбекова болсо Ысык Көл облусунун тургуну. Ал учурда жолдошунун жумушу боюнча Баткен шаарында жашайт. Мындан улам баласын мектепке каттай албай, бир жумадан бери калкты тейлөө борборуна келет. Биз улам мектепке келе бердик да, мектепке келсек биз бияка барбай эле койгула, силер частан болосуңар, анын кереги жок деп аткан да. Анын кереги жок деген анан бүгүн келсек кайра барасыңар деп калды да. Азыр деген биз ошо Бишкекте компьютерда метиркасы болсо, эгер эме көрүп беребиз ошо менен дейт да. Эгер болбосо ошо жерге эме кылып жибересиз. А эми бир канча күн күтөсүңөр деп атат. Электрондук каттоонун негизги өзгөчөлүгү бул ата-энелердин бирдей укукта болуусу жана бардык жарандарга бирдей шарт түзүп берүү. Анда эч кандай документ талап кылынбайт. Бир гана жеке күбөлүгүндө жазылган дареги боюнча катталат дейт адистер. Эч кандай документ талап кылынбайт. Баланын эле же болбосо ата-эненин анан мыйзамдуу өкүлдүн эле ИНЕ номер деп коебуз го, жана ПИН номер эле болсо болду, ошол аныктап берет. Ошол биринчи этабында ошол жашаган ошол паспорттогу катталган адреси боюнча катталышат. Ал эми экинчи этабында ошол жашаган жери боюнча. Бул жерде участок деген жери жок. Электрондук каттоо башталгандан бери калкты төлөө борборуна кайрылгандардын саны кескин өскөнүн аталган мекемеден тастыкташты. Мындан улам санарип өнүктүрүү министрлиги калкты төлөө борборлорунда балдардын биринчи класска жана бала бакчага киргизгени жаткан ата-энелер кезексиз тейленет деп 12 апрелде маалымат тараткан. Анан сөзсүз эле бизге районго ушул калкты төлөө борборуна келишинин кажети жок. Эгер айыл жерде жашашса, ошол жерде ар бир айыл өкмөтүн ушу бир гана Дара айыл өкмөтү менен Кара Булак айыл өкмөтүндө пока жумуш жок, себеби булар экинчи этапка калдырылган. Калган Дара менен Кара Булактан башкасы бүт айыл өкмөттө жумуш жүрүп атат. Ошол жерге кайрылса болот, ошол жерде пинин текшерип берсе деле болот. Биз сотрудниктерге дайындайбыз, карап бергенге. Анан привязка пини жок болсо бизге кайрылыш керек, сөзсүз. А базаны жашап аткан жерин ошол айыл өкмөттөн бүтүрүш керек, бизге келиштин кажети жок. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматына таянсак, балдарды мектепке биринчи класска кабыл алуу электрондук маалыматтык системасы аркылуу эки этапта жүргүзүлөт. Биринчи этап 11 апрелден башталып 27 июнга чейин катталган жери боюнча өтүп жатат. Ал эми экинчи этап 27 июндан 10 сентябрга чейин болот. Ошондой эле электрондук кезекке туруу системасын ишке киргизүүнүн максаты билим берүү мекемелерине балдарды орноштуруудагы коррупцияны жоюу экени айтылды. Сабира Бакирбек кызы, Аскар Баймуратов, Салам Медиа.